Самара Каримова менен Асель Кадырбекова Инстаграмда атаңдаш. Ырчылык өнөрлөрү начар деп эсептелген. Самара Каримова менен Асель Кадырбекова азыр атаңдашып жаткан сыяктуу. Анткени пиар жасаганды мыкты өздөштүргөн. Ырчылар Инстаграмда миллиондогон катталуучу топтой алышкан. Эми алар Инстаграмды саанууйдай пайдалана башташыптыр. Аларга киргизген ар бир пост 400 АКШ долларынан жогору. Атаңдаштык ким көп табат дегенде жатат окшойт. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Жылдыздар сатат. Асель Кадырбекова кызынын жүзүн эмнеге көрсөтпөгөнүн айтты. Жылдыздуу жубайлар Нурлан Назип менен Асель Кадырбекова кызына атап Инстаграм баракчасын ачып, аны байма бай өздөрүнүн баракчалары аркылуу жарнамалап келишет. Ал баракчада катталуучуларынын саны 27 миңден ашып, Асель айым өзү колдонорун айткан. Кечээ бул баракчага Асель Кадырбекова кызы менен түшкөн сүрөттөрүн жүктөп: «Чоңдордун сөзүн угуп, кызыбыздын жүзүн коомчулукка көргөзбөй келебиз. Дүйнөлүк жылдыздар наристелеринин сүрөтүн акчага сатышат экен. Сиз да балдарыңыздын жүзүн ар түрдүү быйтыкчалар менен жашырасызбы?» деп катталуучуларына суроо салды. Жумурткадан кырыз деген хейтерлер дароо өз иштерине өтүп: «Сен да кызыңдын сүрөтүн саткың келип, коңгуроо кага баштагансың го», – десе, айрымдары: «Кызыңдын сүрөттөрүн фейк баракчаларың аркылуу көрүп эле жүрөбүз», – деп талкууга алышууда. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, «Пополнить счет» ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.